Нааразы эмесмин. Эй, турбайсыңбы? Бербейсиңби столду чолокко, эмне, сокурсуңбу? Извините, я не понимаю по-кыргызски. Ой, энеңди урайын, өлмүш десе, Кыргызстанда жашоо бир да сөз үйрөнө элексиңби? Давай, турганский, дело, у нее еще в животе ребенок, видишь? Я не понимаю, извините. Атаңдын башы, вот так понимаешь, а? Отуруңуз, эже. Мына бошоду. Жок, рахмат, мен отурбайм. Эмне дейсиң? Я, отурбасаң, отурбай эле койчу. Мен негирмин, апак жыдырмын. Бар, жоголчу сен вообще. Сен деле көчүңдү көтөрүп койсоң, өлөт белең. Атаңдын башы, сен жоголчу, мага тийишпечи. Мен бир эле гана жолу сурайм. Ким самсы жеп жатат? А мага баары бир, дос, сен кимсиң, я? А мага баары бир эмес, мага да самсы бергилечи. Мен орозо кармап жатсам, бирөөңөр азгыртып самсы жеп атасыңар, сасытып коюп. Макул, дос, кое тур, сен эмне, орозосуңбу, я? Канча күндөн бери орозо кармап жатасың сен, я? Сен эмне, мен тупой деп ойлоп атасыңбы? Уже бир жыл болоюн деп калды кармаганыма орозо. Көкме, өзүң көкмесиң. Орозону 30 күн эле кармайт инопланетянин десе. Орозо бүткөнүнө бир күн калды, буюрса, чыдаш керек. Кандай? Бир айдан бери нормально тамак жебей орозо кармап жүргүм. Буюрса, эртең бүтөт экен орозо. Эмне күлүп атасың, а? Сен орозоң бүтпөйт, доске, эртең мен сага күндү уктап жатканыңда тамак салып жаткам оозуңа. Так что эртеңден баштап 30 күн кайра карма орозону, доске. Ай, тамашалап койдум, көкмө. Мына сага, мына сага. Ай, энеңди урайын десе. Доске, кечир мени. Мен билем, азыр ичиң ооруп жатат орозо кармап жаткан үчүн. Мен билем, экөөбүз договорились кечинде чогуу ооз ачканы. Анан ошо, дос, жанталашып сага бараткам чогуу тамак жегени. Бирок алдыман девушкам чыгып калды, прикинь. Ал бас тамак жейбиз деп алып кетти мени. Сен эмне, мен тупой деп ойлоп атасыңбы? Тамак жеп келдиң деп эле айтып койбойсуңбу? Калп эле девушкам чыгып калды, бабушкам чыгып калды деп алдагандан көрө чалып койбойсуңбу, брат, жей бер без меня деп. Ой, телефон зарядкасы отуруп калыптыр, брат. Жоголчу, көзүмө көрүнбөй. Чырагым, болду, таарынбайм, ё-моё. Бир жолу тамак жебесең, өлүп калбайсың, коркпо. Мен деле жебей келдим атайын сен менен кошо чогуу чыдаш үчүн. Андан көрө PUBG ойнобой, телефонду кечке чукулап отурбай, мурунку болгон күнөөлөрдүн баарын кетир, доске. А сенчи, я? А мага кереги жок, мен момпосуй медвежонокмун да. Макул, чындыкты айтайын. Мен сен келгиче бүт тамактын баарын жеп туруп, оозду жаап салдым, уктуңбу, сени күтпөй эле. Эмне дедиң, сволочь? Мен тамактын баарын жеп салдым. Энеңди урайын, эшек. Это ограбление, гони бабки быстро! Ай, черт! Энеңди урайын, баласы, башыңды жулайынбы? Как ты смел во время священного месяца Рамазан красть у простых людей и думал, что окажешься безнаказанным? Ты даже хуже, чем узбек-киллер в PUBG, который лежит в траве и убивает всех незаметно, как крыса. Ты тоже такой, да? Я не умею играть в PUBG. А нам пофиг, понял? Если мы еще раз увидим, что ты делаешь плохое людям, мы сделаем из тебя бешбармак, и ты превратишься в какашку, болтающуюся в унитазе. Да кто ты такой, блин, черт возьми? Есть орозошники. Эдди, что это было? Ооз ачкансыздар. Уже можно хавать. Орозоңуз кабыл болсун. Эмне, орозо кармап кыйналып атасың, дос? Тамак жегиң келатыптыр, э? Куйрук майлардан да? Кайсы куйрук май, акырынчы? Тетиги басып бараткандай. Жамбашын сүйүп калдыңбы? Ой, караган жокмун, айтып атпаймынбы. Орозодо жамбаштарды караса болбойт, билесиңби сен, я? Ооба, карап койдум, случайно болдучу. Уяты жок извращенец десе. Экөөңөрдүн оозуңар бузулду ушактаган үчүн. Оромо жеймин, манты жеймин, бирок ооз. Жабылган мага баары бир, баары бир, анткени кечинде ифтар. Ооз ачам. Эмне болуп атат бул жакта? Коркпогун, биз жөн эле кабыр жасап аткан соромого окшоп эле. Жок, мен сага кабыр Бери, эмеге окшоп дем ал. Бар, жоголчу, өзүң бир эмени. Эмне болуп атат бул жакта, мен түшүнбөй атам. Бунун ичинде шаурма жүрөт, отравление болуптур бул. Эмнеге мен? Садыр Нургожоевич, мен үйгө барамбы же барбаймбы я? А может, бул көз көз кылып тамак жеген орозошниктердин жанында, балким, ошон үчүн болушу мүмкүн. Мунун денеси камырга айланып атат. Камыр дейсиңби? А кечээ шаурма жеди беле, эшеги мактанып. Алдабачы, энең. Кой, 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 жегенсиң. Жеген эмесмин, ё-моё. Эй, аттан козурайын баласы, көз көз кылып жедиң белең? Жесем жедим да. Мен эмне, жебей өлүп калайынбы анан? Мен орозо эмес болсом, жеш керекмин да. Таске, сен караган окшойсуң мени точно кечээки шаурма үчүн. Жинди болбочу, мен сенин достуңмун да, кантип карабай? Бул кандай жинди болуп атат? Өзүң шакал. Болду, кылачы, ё-моё, мен анализге кан алыш керекмин, кел колуңду. Ой, энең. Ай, энең.